Ассалому алейкум. Бүгүн дагы мага чалып бир байке, көрүнбөйсүз, ошо адресин билип бересиз дегенден, чогуу жүрүңүз, келебиз деп, анан Нурперишка күкүк келдик. Анан фитр садака акчасын алып келип берди. Кел буяка, кел. Анан элдер келе кой. Эметип 26 000 топтолуптур. Менде 150 доллар, 13 100 рубль турат. Ошондон бизде эле 350 доллар топтолду. Кудай буюрса, алып келип берем. Просто байке шаштырганда батыраак келип калдык. Кел эле, ошол тааныштарым деле 3000 рубль берип, эжеке, орозо бүткүчөктү алып барып беребизби деп ушинтип калды. Кудай буюрса, колум бошобой жатып, 2-3 күндө алып келип берем. Нурпери, сыйлап койчу сен да, ыраазычылыгыңды эметип койсоң элдерге. Эмне деп сүйлөйсүң? Рахмат барыңарга де. Жөн айт. Айт. Айтпайсыңбы? Ит жаным. Ушу сиздерге да Алла ыраазы болсун. Ушул кызым эптеп сакайып кетсин. Ошо Сима эжеге ишенем, бизге жардам берип атат. Сима эжеге дагы ыраазычылык билдирем. Эметсин, самый главный, Нурперишкабыз айыгып кетсин, ошо жардам берип айыгып кетсе болду. Дубаңыздар.